Салам, достор, кандайсыздар? Дагы бир сайтка кирдим. Бул сайтка барыңыздар эле регистрация болгонду билесиздер. Сайттын ссылкасы описанияда болот. Бул сайтка кирип, мен 6 доллар салып алдым. «Перезарядка» деген жерге кирип, ушул жерден адрести алдым. Ушул адреске 6 доллар салып алдым. Азыр эми мен үчүн VIP бир тариф ачылды. Бул жерге кирип, эки задание аткарам. Анан бул эки задание аткардым. Эми мына «Снять деньги» деген жерге кирип, 1 долларды чечип алсак болот. Мына, достор, 1 доллар деп жаздым. Бул жерге TRC20нын адресин койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми подтвержденияны басам. Мына, успешно кетти. Азыр мына «Финансовый» деген жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 1 долларды чыгарууга койдум. Биз Trust Walletке кирип алдык. Азыр биздин балансыбызда 922 бар. Обновить этебиз. Мынакей, 923 болду. 1 доллар 89 сом 13төн 41 мүнөт өткөндө менин балансыма келип түштү. Ушул сайттан акча чыкты. 6 доллар салып, күнүнө 1 доллардан иштейт экенбиз. Эми VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсем, VIP 0 тарифинде дагы күнүнө 0,02, 0,02%, ой, доллар иштесек болот экен. VIP 1 тарифинде 6 доллар салып, күнүнө 1 доллардан иштесек болот экен. Ал эми VIP 2 тарифинде 20 доллар салып, күнүнө 8 доллардан иштесек болот экен. Ал эми VIP 3 тарифинде 80 доллар салып, күнүнө 36 доллардан иштесек болот экен. VIP 4 тарифинде 180 доллар салып, күнүнө 86 доллардан иштесек болот экен. VIP 5 тарифинде 460 доллар салып, күнүнө 266 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. Көзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск чоң, риск чоң. Ошондуктан риск кылам дегендер гана иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып, мындай акча салбаңыздар. Анан команда түзсөңүздөр дагы, командадан үч линиядан акча түшүп турат. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге мындай үч линиядан акча түшүп турат. Акчасы бир мүнөттүн ичинде түшөт, аябай бат түшөт. Күнүмдүк аткарган заданиянын акчасын күндө чыгарып алсаңыздар болот. Бирок мен VIP тарифтерин сиздерге көрсөтүп чыктым, аябай чоң процент менен төлөйт. Ошондуктан риск бар экенин унутпай иштесеңиздер болот. Мен, өзүңүздөр көргөндөй, эң кичинекей гана тарифтерин сатып алып иштеп жатам, себеби риск бар экенин билем. Ошол, достор, тынч болуңуздар, бар болуңуздар, бай болуңуздар.